Өлкөдө орчундо окуялар жана маанилүү жаңылыктар менен эфирде күн жүрүш маалымат программасы аны менен мен Адина Досунбетова тааныштырам. Саламатсыздарбы. Алгач берүүнүн негизги темалары. Кыргызстанда тажылуу вирус жуктургандар азаюуда. Акыркы суткада илдет 9 адамдан табылды. Жасалма дем алдыруучу аппарат COVID-19га кабылган бейтаптарды айыктырууга жардам бере албайбы? Адистердин пикири. Пенсионерлер жана калктын социалдык аярлуу катмарлары ПЧР анализинен акысыз өтө алат. Жыйырма бешинчи апрелге карата Кыргызстанда тажылуу вирус дагы 9 адамдан табылды. Бир сутка ичинде 23 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Вирус жуктурган 665 адамдын жарымынан көбү оорудан айыкты. Ал эми COVID-19 жуктуруп алган медиктердин саны 175 жетти. Өлкөдөгү акыркы кырдаал кийинки сюжетте. Бир суткада таажы илдети дагы 9 адамдан аныкталды. Алардын 3 медицина кызматкери. COVID-19 вирусу жаңы аныкталгандардын баары Бишкек шаарында. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкердин саны 3 түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 3 медициналык кызматкер. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкердин арасында 175 учуру катталды. Анын ичинен 65 айыгып чыгып жумуштарына киришишти. Министр 6030 медицина кызматкерине компенсациялык төлөмдөр берилгенин билдирди. Анын айтымында март айына карата медиктерге төлөнгөн кенемтенин жалпы суммасы 34 716 000 сомду түздү. Бүгүнкү күндө медициналык кызматкерлердин март айына кошумча төлөө боюнча 6030 кишиге төлөнүп берди. Жалпы суммасы 34 716 000 сомду түзөт. Бул да анча кээ бир списоктерди тактап атабыз. Ошолор бүткөндөн кийин мына майдын башталышына чейин баарын төлөп бүтүрөбүз. Вируска чалдыккандардын жарымынан көбү илдеттен айыкты. Ооруну жеңгендердин саны бүгүн 345 жетти. Акыркы бир суткада 23 бейтап айыгып ооруканадан чыкты. Бишкек шаарынан 12 бейтап, Ош шаарынан 10 бейтап, Жалал-Абад облусунан 1 бейтап. Кайталып алынган анализдердин жыйынтыктары терс. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 345 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Акыркы күндөрү чет өлкөлөрдөн чартердик аба каттамдары менен алып келинген кыргызстандыктардын арасында тажылуу вирус жуктуруп алган 2 учур катталды. Ооруга чалдыккан 2 адам Бишкектеги республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасында. Алар менен байланышта болгондор обсервацияга жаткырылды. Бизге келген чартердик рейс боюнча 17 апрель күнү Анкара, Стамбул, Бишкектен 211 киши келген. Анын ичинен бирөө положительный чыккан. Ошол кишини биз жугуштуу оорулардын бөлүмүнө жеткирдик. Ал эми менен контактный болгон кишилер бүгүн обсервацияда. Андан кийин 22 апрель күнү Новосибирскиден келген рейс менен ал жерде 177 биздин жараныбыз, анын ичинен дагы бирөө положительный чыкты. Аны дагы ошол жерге больницага жаткырдык, контактныйларын обсервацияда болсо. Кечээ күнү 24-түндө Стамбулдан, Бишкектен 352 киши келди. Бүгүнкү күндө баары жаткырган. Алар биздин гостиницаларда жатат. Андан бүгүн анализ алып туруп, анализ чыкса, ошонун жыйынтыгына жараша аларды үй карантинине жиберебиз. Кимдики отрицательный болсо. Бүгүнкү күндө республика боюнча бул илдетке чалдыккандардын жалпы саны 665 кишиге жетти, каза болгондор 8 адам. Вирус жуктуруп алып ооруканада жаткандардын 13-үнүн абалы оор, 6-у жандандыруу бөлүмүндө. Ал эми бүгүнкү күндө жалпысынан 312 киши дарыланууда. Белгилей кетсек, вирус коркунучунан улам 25 марттан 15 апрелге чейин Бишкек, Ош жана Жалал-Абад шаарларынын, Ош облусунун Ноок Аткарасуу райондорунун, Жалал-Абад облусунун Сузак районунун аймактарына өзгөчө абал киргизилген. 14 апрелде өзгөчө абалдын мөөнөтү 30 апрелге чейин узартылып, жогорудагы аймактардын катарына Нарын шаары жана Нарын облусунун Атбаш району да кошулган. Мирлан Маматалиев, Калыбек Абдумамутов, New TV. Саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов брифингте Кыргызстанда тажылуу вирус жуккан бейтаптарды дарылоого
кеткен каражат боюнча түшүндүрмө берди. Анын айтымында COVID-19 вирусуна чалдыккан адамдар акысыз дарыланат, дары-дармек, медициналык каражаттар жана ооруканага жаткандыгы орундук үчүн кеткен чыгашалар бюджеттен төлөнөт. Дарылоо орунун түрүнө жараша төрткө бөлүнөт: жеңил, орто, оор жана өтө оор. Илдет кандай түрдө өтүп жатканына жараша дарылоого 8000 сомдон 120 000 сомго чейинки каражат сарпталат, деди Абдикаримов. Эскерте кетсек, 24 апрелде брифинг учурунда саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев Кыргызстанда таажылуу вирус жуккан бир бейтапка болжол менен 3000 доллар сарпталып жатканын айткан. Бул социалдык түйүндөрдө талкууга алынып, дарылоого кеткен акча жогорулатылып көрсөтүлгөнү айтылып келет. Кийинчерээк республикалык штаб бир бейтапты оорукана шартында дарылоого абалына жараша орто эсеп менен 8000 сомдон 120 000 сомго чейин каражат кетип жатканын билдирген. Жекеменчик Банецкий лабораториясы 3500 медицина кызматкерине бекер БЧР анализ жүргүзө баштайт. Ошондой эле пенсионерлер жана калктын социалдык аярлуу катмарлары ПЧР анализинен акысыз өтө алат. Бул тууралуу таажылуу вируска каршы күрөшү боюнча республикалык штаб кабарлады. Маалымат боюнча андан тышкары мекеме ишканалардын кызматкерлери акча төлөп тест тапшырса болот. Саламаттыкты сактоо министрлиги бекиткен алгоритм боюнча дарыгерлер чек арадан өткөн жүк ташуучу автоунулардын айдоочуларынын дене табын өлчөйт жана COVID-19 вирусунун белгилери бар жогун аныктоого экспресс тест алат. Республикалык штаб, эгерде анализдин жыйынтыгы оң чыкса, айдоочу обсервацияга алынып, ага ПЦР тест жасаларын кабарлады. Автоуна жана жүк дезинфекцияланат, жүктү алып кетүүгө башка айдоочу келмейинче автоуна токтоочу жайда калат. Эгерде айдоочу тапшырган экспресс тест терс болуп чыкса, анда ал 14 күн өзүн өзү изоляцияда кармоо тууралуу документке кол коёт. Муну айдоочунун жашаган жерине караштуу саламаттыкты сактоо министрлигинин кызматкерлери көзөмөлдөйт. Бат бузулган азык-түлүктөрдү ташып бараткан жүк ташуучу автоуна өткөрмө жайларынан тийиштүү текшерүүлөрдөн кийин биринчи кезекте жана тоскоолдуксуз өткөрүлөт. Кытай Республикасынан келген медициналык эксперттик топ бир аптадан бери жергиликтүү дарыгерлерди окутуу иштерин жүргүзүшүдө. Күн сайын бир нече саат аралыкта лекциялар өткөрүлүп, анда жугуштуу илдетке чалдыккандарды дарылоо ыкмалары, алдын алуу жана айыгып чыккан бейтаптар менен иштөө эрежелери үйрөтүлүп жатат. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Өз тажрыйбалары менен бөлүшүп жаткан кытайлык дарыгерлер жергиликтүү медициналык кызматкерлердин жумушуна көз салыш, алардын аракетине оң деген бааларын беришүүдө. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков жана премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев менен жолугушту. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматынан кабарлашты. Жолугушууда өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаал, мамлекеттик органдарга экономикалык терс кесепеттерди азайтуу жана пандемиядан кийинки биринчи кезектеги пландар боюнча пикир алышуу болду. Премьер-министр кризиске каршы чаралар планын ишке ашыруу, өлкө аймагына таажылуу вирус инфекциясынын андан ары жайылышына жол берүү аракеттери боюнча өкмөттүн ишмердүүлүгү жөнүндө айтып берди. Ал эми президент айрым региондор жана республика боюнча эпидемиологиялык кырдаалдын мындан аркы өнүгүшүнө жараша экономикалык ишмердүүлүктү этап-этабы менен жандантуунун ар кандай варианттары каралышы керектигин эскертти. Өкмөт Орусиядагы кыргызстандыктарга бөлгөн 10 миллион сомдун 4 миллиону которулду. Бул тууралуу Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги маалымат таратты. Элчилик акча мекендештерге накталай берилбей турганын түшүндүрдү. Маалыматка караганда каражат элчиликтен алдындагы штабка түштү. Акча COVID-19 илдетин жуктуруп алгандарга, оорукчандарга, көп балалуу үй бүлөлөргө, жалгыз бой энелерге, кош бойлуу аялдарга, жашы улгайган кишилерге убактылуу жатакана, тамак аштан жардам берүүгө жумшалат. Аны Москвадагы кыргыз диаспорасынын жетекчилери жана активисттер кирген комиссия бөлүштүрөт, муктаж адамдардын кайрылуулары да комиссия карайт. Ички иштер министрлигинин маалыматына караганда 25 апрелге карата өзгөчө абал киргизилген аймактарда коменданттык сааттын талаптарын 83 киши бузду. 5 автоуна айып токтомосуна коюлду. Алардын ичинен Бишкек шаарында 52, Ош шаарында 5, Атбаш районунда 5, Сузак районунда 21 адам кармалды. Алардын бардыгына түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, коменданттык сааттын аякташы менен бошотулду. Ал эми Жалал-Абад, Нарын шаарларында, Карасу, Нукат райондорунда тартип бузуу катталган жок.
Жалпысынан өзгө чабал киргизилген 25 марттан тартып 3441 киши коменданттык сааттын талаптарын бузган үчүн кармалып кайра коюу берилди. Ишемби күнгө алынган жаңылыктардын топтому мына ушуларды түздү. Келерки жумада жалаң гана жакшы жаңылыктар менен жолугушалы. Саламатта туруңуздар.